Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабактын темасы системалык түрүндөгү моделдөө. Анда бүгүнкү сабактын максаты балдар системалык түрүндөгү моделдөө жөнүндө маалымат алабыз. Ошондой эле системалык түрүндөгү моделдердин түрлөрүн окуп үйрөнөсүңөр жана системалык түрүндөгү моделдөөнүн турмушубузда колдонулушун жана маанисин окуп үйрөнөбүз. Анда балдар жаңы темага кирүүдөн мурда адаттагыдай өтүлгөн темаларды кайталап алалы. Бул өтүлгөн темалар жаңы темага bir özök bol beret. Эми биринчи бул математикалык модель деген эмне? Мурдагы сабактарда өткөнбүз модель жана анын түрлөрү, компьютердик математикалык модель деген эмне? Моделдөөнүн этаптары жана моделдөөнүн себептери эмне үчүн модель дейбиз? Эми балдар ушул 5 суроого баарыбыз жооп бергенге аракет кылалы. Анда бүгүнкү сабактын планы балдар, биринчи бул системалык түрүндөгү модельдөөнү карайбыз. Анан таблицалык модельдер, диаграмма, иерархиялык модель, тармактык модель жана сабакты алтынчы бышыктап жыйынтыктайбыз. Жана ушул темада колдонулган түйүндөө түшүнүктөрүн тизмеги бул жерде берилди. Анда балдар биринчи план. Системалык түрүндөгү модельдөөдө изилденүүчү объект же болбосо оригинал дейбиз. Бир система катары кабыл алынып, анын бардык бөлүктөрүнүн өз ара байланыштары эске алынат. Модельдер системалык касиеттерге ээ болушу жана болбошу да мүмкүн. Мисалы карагыла, бул жерде бир топ оригиналдарды келтирдик жана ошол оригиналдар модель боло алабы жана система боло алабы жана система боло албайбы. Мисалы автомобилди алсак, эгер оригиналды автомобиль объект бул изилденүүчү, эми ошол ар бир деталдын жыймеси, ошол автомобилдин деталынын жыймеси бул система катары кабыл алынбайт, ал бир эле детал. Ал эми кураштырылган жыйме, ошол деталдардын биргеликте кураштырылган жыймеси бул бир система болуп эсептелинет. Күн системасы мисалы планеталардын көз карандысыз кыймылы. Ар бир планетанын өзүнүн көз карандысыз кыймылы бул бир система эмес э. Дүйнөлүк тартылуу күчүнүн таасири астында планеталардын кыймылы бул уже система болуп эсептелинет. Система катары кабыл алынышы керек. Себеби бул ошол тартылуу күчүнүн таасири астында кандай кыймылдайт планеталар, бул өзүнчө бир система. Метролорду мисалы алсак, станциялардын тизмеги, ошол метролор топтоп станциялардын тизмеги бул бир система катарында кабыл алынбайт. Ал эми метронун схемасы бул бир система болуп эсептелинет. Метро кайсыл станцияларга барышы, кайсы убакытта барышы, бул ошол схемалары бул система болуп эсептелинет. Анда түшүнүктүү болгонбуз, экинчи план бул таблицалык модель. Таблицалык модель бул бирдей касиетке ээ болгон объекттер жөнүндөгү информацияларды көрсөтмөлүү түрдө берүүдө колдонулат. Таблицалык модель жадыбалдар, мисалы расписаниябыз, биздин сабактарыбыздын расписаниясы, мисалы поезддердин келүү, жөнөп кетүү расписаниялары бар, жадып алдары. Самолеттору деле мисалы учуп келүү жадып алдары бар. Ушулар таблицалык түрүндө берилет. Жана статистикалык маалыматтарды берүүдө да таблица колдонулат. Эми таблица эки түрдө берилет. Бул биринчи объект касиет таблица түрү. Объект касиет бул жерде байкаган болсоңор, бул жерде мисалы объекттер, алардын бирдей касиеттери ээ болгон объекттер болгон үчүн бул жерде касиеттер туулган датасы барынын туулган датасы берилди. И бул жерде барынын туулган жери берилди мисалы. Бул объект жана касиет таблица түрү. Эми объект таблица түрү. Эми мында карагыла, бул объекттердин ортосундагы байланышты чагылдырган бир таблица түрү болуп эсептелинет. Мисалы байкасаңар, бул жерде шаарлар бар, и бул жерде мисалы да булар да өзүнчө бир объект, и бул жерде мисалы ошол шаарларда жашаган жашоочулар дейли, булар деле бир өзүнчө объект. Эми ошол объекттердин ортосундагы байланыш, мисалы бул жибек Бишкекте жашаарын бул жерде карап түшүнсөк болот. Бул объект жана объект таблица түрү. Эми таблица бул информациялардын маалыматтар базасы катарында сактоонун негизги ыкмасы болуп эсептелинет.
таблицалық маалыматтарды иштетүүгө арналган атайын таблицалык процессорлор бар. Силер аны мурда төмөнкү класстарда өткөнсүңөр. Бул мисалы Excel программасы, бул өзүнчө бир таблицалык процессор. Бул ошо таблицалык маалыматтарды иштетүүгө арналган процессор болуп эсептелинет. Эми 3-чү план. Бул диаграмма. İnsan sandık malumatlarını kabul alganda anı analiz dep jana tiyanak çıgaruusu kerek delet. Misalı sen kandaydır bir sandık malumatta alganıңарда. Бирок eger de ошол sandık malumatlar аябай чоң көлөмдөгү көп malumatlar болсо ал bir top кыйынчылыкты жаратат. Аны түшүнүп, дал келтирип, салыштырып, анализдеп, андан бир кандайдыр бир жыйынтык чыгаруу үчүн бир топ кыйналасың жана ошондой эле бир топ убакытты талап кылат. Эми ошондой болгон учурларда информацияларды диаграмма түрүндө берүү бул бир топ ошол кабыл алууну, анализдөөнү ошондой эле учурда салыштырууну жана ошол сандык информацияларын объекттердин ортосундагы өзгөрүүлөрүн байкоону бир топ ойлоштурат диаграмма. Эми диаграмманын 3 түрүн карайлы. Түрлөрү көп. Негизги колдонулган түрлөрү бул гистограмма, график жана тегерек болуп эсептелинет. Эми гистограмма токтололу. Гистограмма деген бул ошол объекттердин ортосундагы салыштыруунун айрыкча айырмачылыкты чагылдырган бир диаграмманын берүү формасы болуп эсептелинет. Мисалы бул жерде окуучулар берилди, алардын баалы берилди. Ушул баалынын ортосунда эми ал мисалы бизге кичинекей эле бул жерде мисал келтирдим, кичинекей эле таблица болуп атат. Эгерде бул чоң бир таблица болгондо, мында ар бир окуучуну карап чыгып, анын ичинде кимиси көп алыптыр, аны анализдеп чыгыш бир топ татаал. Эгерде аны диаграмма түрүндө берсек, бул көрсөтмөлүү түрдө бизге дароо эле кимдин жогору бал алгандыгы, кимдин эң аз бал алгандыгы көрүнүп турат. Бул деген информацияны ушул кабыл алууну аябай ыңгайлуу абалга келтирет. Экинчи бул график. Бул диаграмманын түрү. Бул кандайдыр бир эки чоңдуктун арасындагы байланышты. Бир чоңдуктун башка бир чоңдуктан көз карандылыгын чагылдыр берилди колдонулат. Мисалы, бул жерде күндөр берилди жана ошол күндөрдө катталган температуралар берилди. Эми ошол температураларды мында дагы эгерде чоң көлөмдөгү болсо, кайсы күнү эң төмөн болгону, кайсы күнү эң жогору бир температура болгонун байкоо бир топ таталдыкты жаратат, э? Демек, бул учурда биз аны график түрүндө көрсөтсөк, мында дароо эле байкайбыз. Демек, 22 күнү бул 22'sinden кийин бир аз бул 23 күнү экен, демек 23 күнү эң төмөнкү температура катталгандыгын байкасак болот. Ал эми 26'sından кийин бул 27'si бул эң жогорку температура катталгандыгын көрсөтүп турат. График түшүнүк болду, эми тегерек. Эми тегерек ар бир диаграмманын түрү ар кандай максатта колдонулат. Мисалы тегерек деген бул деген ошол кандайдыр бир топтом бар дейли, кандай дейли, бул топтомдун ошол көптүк бар дейли. Ошол көптүктүн ичиндеги ар кандай касиеттерге ээ болгон объекттердин үлүшүн аныктап берет. Кандай үлүштү алат ошол көптүктүн ичинде? Мисалы, бул бир класстын эң жакшы баага окуган окуучулардын тобу, жакшы баага окуган, орто окуган жана начар баага окуган окуучулардын тобу. Эми ошолордун саны берилди. Эми ошол класста ошол окуучулар кандай үлүштү ээлейт? Мында биз тегеректи колдонсок, бул жерде аябай кабыл алууга ыңгайлуу бир көрсөтмөлү түрдү берди. Демек, бул 1% деген эң жакшы баага окуган окуучулардын бул түстөр аркылуу айырмалап, бул маалыматты кабыл алууну аябай оңойлоштурат. Бул тегерек түрүндө берүү. Диаграмманын түрлөрү түшүнүктүү болду, анда кийинки планга өтөбүз балдар. 4-чү план бул иерархиялык модель. Иерархиялык модель дараксымал. Бул тарыхта иерархия деген термин силерде кездешет. Бул термин менен түшүндүк, бул термин силерге тааныш. Эми бул иерархия деген бул дараксымал деген.
Мисалы көп деңгээл түрүндөгү структурада берилген бул деңгээлдер ортосунда ар түрдүү байланышты чагылдырган информациялык модель болуп эсептелет. Мисалы, биз иерархиялык модельди жаныбарлардын классификацияланышын, фирмаларды башкаруу системаларын, файлдык системаларды жана китептин мазмундук бөлүгүн жана башка маалыматтарды иерархиялык модель түрүндө берсек болот. Мисалы, бул жерде компьютердин файлдык системасы берилди. Бул жерде деңгээл боюнча ар бир объекттин төмөнкү деңгээли менен байланышы болушу мүмкүн. Бул мисалы, ама бул биздин атабыз, атабыздын атасы, жети атабыз деген сыяктуу бул дагы өзүнчө бир иерархия болуп эсептелинет. Бул мисалы Амандын балдары Сардар менен Сыргак, мунун балдары булар мисалы. Бул дагы бир иерархиялык моделдин бир мисалы боло алат. Жана бул жерде жаныбарлардын классификацияланышы берилди. Мисалы, типи, классы жана анан түрү болуп бул жерде жаныбардан классификацияланышты өзүнчө бир деңгээл боюнча берилди. Бул иерархиялык модель боюнча болду. Түшүнүктүү болдубу балдар? Анда түшүнүктүү болгон болсо 5-чи планга өтөбүз. Бул тармактык модель. Тармактык модель деген бул объекттер ортосундагы чексиз байланышты чагылдырган модель. Мында бир объект калган бардык объект менен байланышы мүмкүн. Мисалы, анын схемасы мисалы мындай түрдө берилет. Мисалы, экинчи объект, 5-чи объект менен дагы, 4-чи объект менен дагы, 1-чи объект, ошол эле 3-чү объект менен дагы байланышы мүмкүн. Мисалы, буга компьютердик тармактар. Компьютердик тармактарында түрлөрү бар. Бул шаардык тармак, корпоративдик тармак, локалдык тармак, персоналдык тармак болуп жана глобалдык тармак болуп бөлүнөт. Бул ошол компьютердик тармактар, бул тармактык модель болуп эсептелинет. Жана интернет бул глобалдык тармак. Интернет бул ошо тармактык моделдин эң негизги мисалы боло алат. Мисалы, бул жерде интернеттин сүрөттөлүшү. Бул объекттер ортосундагы чексиз байланыш бар экендигин ачык эле чагылдырып турат. Тармактык модель түшүнүктүү болдубу балдар? Демек, тармактык модель бул объекттер ортосунда чексиз байланышты чагылдырат экен. Анда түшүнүктүү болгон болсо, анда сабакта бышыктайбыз балдар. Бул жогоруда айтылган маалыматтардын ичинен суроолор, бул таблица түрүндө модель, диаграмма жана анын түрлөрү, иерархиялык модель деген эмне, тармактык модель деген эмне, объект касиет таблицасы кандай түрдө берилет. Ушул суроолорго баарыбыз жооп бир тапканга аракет кылалы бул жогоруда айтылган маалыматтардын ичинен. Жана окуучулар, бүгүнкү тапшырма бул теманы конспектилеп окуп түшүнөсүңөр жана интернеттен кошумча маалыматтарды топтоп тема боюнча презентация даярдайсыңар. Презентация бул PowerPoint программасында биз өткөнбүз төмөнкү класстарда даярдалат. Демек, биз ушул тема боюнча презентация даярдап мага жөнөтөсүңөр. Анда балдар, тапшырма түшүнүктүү болгон болсо саламатта калгыла.